Сусамырдагы бир бүлөнүн өмүрүн алган кырсыкка себепкер айдоочу изделүүдө. Унааси алгачкы медициналык жардам алгандан кийин из жашырып кеткени айтылат. Милиция Сусамырдагы үрөй учурган жол кырсыкта Honda Torneo унаасынын качып кеткен айдоочусу Талгатбек Алтымышевди табуушуга жардам сурайт. Бул туурасында Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Эске сала кетсек, 18 август күнү саат 10:00 чамасында Бишкек Ош трассасынын 174 чакырымында бензовоз менен эки жеңил унаа кагышканы маалымдалган. Дагыраагы Мен үлгүсүндөгү жүк ташуучуна бензин жүктөп Бишкектен Ош шаарын көздөй бара жаткан. Ал эми жолдун каршы тилкесине Mazda CX GT автобусу келе жаткан. Трассанын 174 чакырымында жеңил автоунаа Honda Torneo ашып өтөм деп каршы тилкеге чыгып, алдыда бензовоз келе жатканын көрүп калган. Мындан улам өз тилкесине бурулам деп Mazda унаасын сүзгөн. Ал эми бирүү-биле бараткан автоунаа жүк ташуучу унааны барып каккан. Кырсыктан улам бензовоз оодарылып, эки жеңил унаа трассадан чыгып кеткен. Бензовоз менен Honda Torneo автоунаасынын айдоочулары жабыркаган эмес. GT автоунаасынын ичиндеги 4 жаштагы наристе менен 3 чоң адам көз жумган. Жерине куткаруучулар келип, маркумдардын сөгүн алып чыгышкан. Ал эми 8 жаштагы кыз ооруканага жеткирилген. Кийинчерээк маркумдар бир үй бүлөнүн мүчөлөрү экени белгилүү болгон. Факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине каттоого алынып, тийиштүү экспертиза дайындалган. Күбөлөр жол кырсыгына Honda Torneo унаасынын айдоочусу күнөөлүү экендигин айтып беришти. Ал 24 жашта, Талас облусунда төрүлгөн. Алгачкы медициналык жардам алгандан кийин из жашырып кеткен. Учурда анын жүргөн жерин аныктоо үчүн бардык аракеттер көрүлүп жатат деп айтылат маалыматта. Маалымат багы Спутник чекиткейжи. 2000 сомдук купюра өз басынан 5 эсе кымбат сатылууда. Кыргызстандын купюралары нумизматтардын кызыгуусун артырып жатканы белгиленет. eBay интернет аукционунда 2000 сомдук купюра сатыкка коюлду. Баштапкы басы $164. Болжол менен 11400 сом. Номери AA333353. Нумизматтар купюраны окшош сандары көп болгон үчүн баалашууда. Эске сала кетсек, буга чейин интернетте жараксыз кыргыз сому $1000 сатылып жатканы айтылган. Маалымат багы Спутник чекиткейжи. Айгүл Текебаева Өмүрбек мен чексиз бактылуумун. Мындан 25 жыл мурда Өмүрбек экөөбүз баш кошконбуз. Экөөбүздүн үйлөнүү үлпө тойбуз өтө жөнөкөй өткөн. Мындай ой толгосун Өмүрбек Текебаевдин жубайы социалдык тармакта жазып чыкты. Чейрек кылым бир жагынан аз, бир жагынан көп бакыт. Бар алдыда, бирок азырдагы кубаны менен эстей турган нерселер бар. Жыл өткөн сайын акылдуу, чыдамдуу, кайраттуу болгон сайын ушул сапаттар сени жашоонун башка деңгээлине, чыныгы-баалуулуктарды баалаган угуна көтөрөт. Бүгүн жашоодогу негизги нерсе сени жакындарыңдын курчоосу жана сүйүүсү экенин так түшүнөсүң. Өмүрбек, бүгүн сага айткым келет. Мен чексиз бактылуумун, деп жазды Текебаевдин жубайы. Маалымат багы Барометр чекиткейжи. Шотландияда үйлөнүү тою өтүп жаткан жигит тепкичтен кулап кетип, эс тутумун жоготуп, колуктусун эсте албай койду. Шотландияда үйлөнүү тою өтүп жаткан жигит тепкичтен кулап кетип, алган жаракаттан улам комого түшүп калган. Эсине келгенден кийин аялында тааныбай койгонун чет элдик маалымат булактары жазууда. Маалыматка ылайык, West Lothian облусунун Крис Милон аттуу жашоочусу үйлөнүү үлпөтү өтүп жатканда капысынан 4 метрге жакын бийиктиктен кулап кеткен. Анын баш мээси жабыркап, кабыргалары, манжалары жана далысы сынып, денесинен бир нече жери сыйрылган. Анын абалын дарыгерлер оор деп алышкан. 10 күн комада жаткандан кийин Милон эсине келген. Бирок дарыгерлер ал эс тутумун жоготкондугун айтышкан. Ал эсине келгенде мен жанында болчумун. Бирок ал мени тааныбай койду. Биздин үйлөнгөнүбүздү айтып бердим. Арга кеткенде үйлөнүү тоюбуздагы бийлеген ырды ырдап бердим. Ал муну эсте албагандыгы үчүн абдан ыңгайсыз болду, деген аялы Аврель. Дарыгерлер Милондун саламаттыгы калыбына келгенге чейин 6 ай керектигин айтышкан. Бирок ал 1 айдан кийин колуктусуна, үйүнө ооруканадан кайтып барган. Азырынча ал дам жыт сезбегендигине жана сол кулагы да укпагандыгына жазылат маалыматта. Мындан тышкары күндөн күнгө аз-аздан эс тутуму кайтып баратканы белгиленген. Маалымат багы Супер чекиткейжи. Жактоочу, сот Атамбаевди 2 айга камакка калтырды. Биз макул эмеспиз. Бүгүн 20 августта Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин баш коргоо чарасы каралды. Иште 1 райондук соту карап, мурдагы президентти 2 айга камакка алуу чечимин кабыл алды. Бөгөө чарасын кароо бүгүн саат 9:00 башталган. Жактоочулар Атамбаев 26 октябрга чейин камакта калтырылганын айтып чыгышты. Мыйзам бузуулар дагы деле кайталанууда. Буга негиз бүгүнкү соттук процессинде УКМКда өткөндүгү.
26 октябрга чейин баш коргоо чарасынын камакта калтыруу боюнча мөөнөтү узартылды. Биз буга макул эмеспиз. 1-майрандык сотунун мындай чечиминен кийин биз эми шаардык сотко кайрылабыз, деди жактоочу Замир Жошов. 8 августта Кой Таш айылында экс-президент Алмазбек Атамбаевдин үйүндө аны кармоо үчүн күч түзүмдөрүнүн экинчи операциясы орун алып, ал УКМКга камакка алынган. Маалымат блогу Суперчекит KG. Генералдардын Инстаграмдагы тиреши. Инстаграмда ички иштер министри Кашкар Жунушалиев менен анын мурдагы орун басары Курсан Асановду колдогон 2 аккаунттун тиреши башталды. Социалдык желедеги баракчалар Асанов жумуштан алынгандан көп өтпөй эле пайда болуп, интернетти колдонуучулардын эки жаатка бөлүнгөн каймайтыш оянчасына айланды. Эксперттер кыргыз аткаминерлеринин пиар аккаунттары элге жакындашуу үчүн эмес, жеке мүддөсүндө колдонуларын сындап жатышат. Күтүүсүздөн алмашкан аккаунт. Наргиза Кудайярова кийим саткан дүкөндөрдүн биринин Инстаграмдагы баракчасын жоготуп алды. Ага 1 жылдай мурун жазылган экен. Аккаунттагы бардык маалыматтар өчүп, ордуна күтүүсүздөн эле ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин сүрөттөрү жарыяланып, мактап жактаган посттор жазыла баштаган. Инстаграмды карап отуруп, лентада Кашкар Жунушалиевдин сүрөттөрү көбөйүп калганын көрдүм дейт ал. Байкасам, ал ошол кишини колдогон баракча экен. Министрдин жактоочусу болбосом, кантип эле бул аккаунтка жазылып калдым экен десем, ал мурда менен катталган кийим саткан дүкөндүн баракчасы экен. Таң калдым, анан аккаунттан баш тарттым. Жунушалиевди мактаган аккаунт ички иштер министринин мурдагы орун басары. Милициянын кызыкчылыгын саткан деп жумуштан бошотулган Курсан Асановду колдогон баракчага уда ачылды. Аталыштары да окшош. Бири За Асанова, экинчиси За Жунушалиева. Курсан Асановду колдогон баракча 16 августтан тартып сүрөттөр менен видеолорду жарыялай баштаган. Аккаунтту ким башкарып жатканы белгисиз. 19 августта катталуучулардын саны 19700га жетти. Жунушалиевди сүрөгөн баракчага болсо 76300 адам жазылган. Аны да ким башкарып жатканы анык эмес. Сүрөт видеолор 16 августта жарыялана баштаганы баракчага өзү 2017-жылы ачылганы белгилүү болду. Ал жерге пикир калтыргандар аккаунт мурда кийим саткан дүкөндөрдүн бирине таандык экенин жазып жатышат. Аккаунттун администратору дүкөн жөнүндөгү маалыматтарды тазалап чыкканы менен досуңду белгиле деген функциядагы бир реклама өчпөй калган. Ал эми Курсан Асановду колдогон аккаунт мурда башкаларга тандык болгону жөнүндө маалыматтар жок. Ага жазылгандардын көбү жаңы эле ачылганын белгилеп жатышат. Асановду жактаган видеолорду көргөндөр 8000ден ашып, сүрөттөрүн жактыргандар 2000ден көп. Жунушалиевдин сүрөттөрүн орто эсепте 150-200 адам жактырууда. Пикир калтыргандар эки жаатка бөлүнүп, кайма айтышкан комментарийлер жазылууда. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы министрдин баракчага тиешеси жок экенин, аны тарапкерлери гана ачып койгонун билдирди. Курсан Асановдун аккаунтун чоо жайын тактай алган жокпуз. Өлкөдөгү соңку саясий окуялардын фонунда бул эки баракчаны Асанов менен Жунушалиевдин тиреши катарында баалагандар да бар. Курсан Асанов 8 августта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди тергөөгө барууга ынангандардын жөнүндө видео тараган. Анын артынан социалдык тармактарда Курсан Асановду мактап, министрдин ордуна татыктуу дегендер көбөйгөн. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин сунушу менен Асановду 13 августта кызматтан алган. Ички иштер министрлиги Курсан Асанов боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлгөнүн, милициянын кызыкчылыгын сатканы, ишенимден кеткени аныкталганын жарыялаган. Мындан улам эксперттер Инстаграмдагы эки баракчаны алардын тирешинин уландысы катары сыпаттап жатышат. Аккаунт сатып алуу кадыресе көрүнүш. Соц тармактарда пиар баракчаларды жүргүзүүчү Адис Асель Соронбаева кыргыз жетекчилеринин аккаунттарына көз салып, жасалма жана чыныгы баракчаларды иликтейт. Ал Кыргызстанда социалдык желеде баракчаларды сатып алып, өз кызыкчылыгына пайдалануу кадыресе көрүнүш экенин билдирди. Инстаграмдан өзүнүн эрежеси боюнча аккаунтту сатып алганга болбойт. Бирок катталуучулар көп профиль ээлери сатып эле жүрөт. Кыргызстанда Инстаграмдагы ар бир катталуу үчүн 50 тыйын төлөнөт. Шайлоо жакындаган үчүн жакын арада 1 сом 50 тыйынга чейин көтөрүлөрү божомолдонуп жатат. Асель Соронбаеванын айтымында аккаунт сатуу менен тымызын алектенгендер да бар. Алар саясатчыларга, белгилүү кишилерге кызматтарында сунуш кылышат. Кыргызстанда аткаминерлер социалдык тармактарды колдонууда көбүнчө жеке кызыкчылыктарга басым жасайт. Эл менен ортодо көпүрө катары пайдаланган аткаминерлер саналуу эле, деди ал. Медиа эксперт пиар-адис Гүлнура Туралиева болсо саясатчылардын атын жамынган баракчаларда болорун. Алар ушул жол менен кирешет барын айтты.
Көпчүлүк аткаминерлер баракчаларын өздөрү эле ачып, өздөрү жүргүзүшөт. Айрымдарын пиар командасы иштетет. Кээ бир кишилер болсо саясатчылардын, белгилүү инсандардын атын жамган аккаунттарды ачып, катталуучулардын санын көбөйтүп алат да кийин аны акчага башкаларга сатышат. Мисалы, Сапар Исаков өкмөт башчы болуп турган кезинде расмий баракчасын иштеткенбиз. Бирок дагы 3 фейк баракча бар болчу. Алар 20 миңден катталуучу чогултуп, башкаларга сатып жиберишкен. Кыргызстандык саясатчылардын көбүнүн социалдык желиде аккаунттары бар. Бирок верификация алынбагандыктан алардын кайсынысы чыныгы экени белгисиз. Андан тышкары тигил же бул саясатчынын жактаган атайын баракчалары да бар. Арасында камактагы саясатчылар Өмүрбек Текебаевди, Садыр Жапаровду, президенттикке талапкер болгон Адахан Мадубаровду колдогон баракчалар популярдуу. Маалымат блогу Азаттык Чекиткейжи.